Мынакей, кыздар, бул дагы кийинки көйнөгүбүз тоже трикотажный ткань да, прям сонун, жумшак, денеге жагымдуу, прям в пайетках экен. Пайеткалар кытыштырбайт денени, кыздар. Мынакей, мен азыр кийип атам. Бул прям макси длинада экен, цвет темно синий, кыздар, мынакей. И мынакей, мына тизеден ылдый жагынын там токулган токуму башкачараак, кыздар, башка көчөт менен токул, а бул жагы башка. Мынакей, сонун бекен, кыздар. Прям азыркы той топурларга спокойно кийип барып, тойлорду алып келсеңиздер болот экен. Мында мен азыр Мксын кийип жүрөм, кыздар. Бул ушундай размерде келиптир: Мк, Лк, XL экен. Бул фасону оверсайз экен. Бул 50-52ге түшөт, кыздар. Мынакей, мен 48 кийем, мага деле спокойно түштү. Мынакей, сонун экен. Курсак башты, жамбашты мындай кармаган жок, меники облегать эткен жок. Мынакей, кыздар, сонун экен. Бул мына Мксы 50-52ге түшөт экен, анан Лксы и XLкасы бар экен. Эгерде кимге жаккан болсо, кыздардан, менеджер кыздардан сурап туруп, жакындан видео обзор кыл десеңиздер, видео обзор кылып көргөзүп беришет. Мынакей, сонун экен. Баасы болсо 9300 сом экен, кыздар. Мынакей, сонун. Могу жерге бир сонун аксессуар тагып алсаңыздар, мощь болот экен.